Assalamu alaykum bağbandar, cüzüm süyüçülür. Mına bugün dağı bir cüzümdü tamırlatunun dağı bir ıkmasın tartıp sizlerge kürsötüyün dep çeştim. Al, mına kev şunday bir moğul 19 litrelik çınavı baklaşka. 19 litrelik. O sonunda en bakı baklaşka o su uygan jelge var sanar. Жарап агандар толтурале ошондон алып кесип мынтип асаңар болот же болбосо обычный эле мынакей пластмасс чака водомещенка красканын чакалары дагы кылсаңар болот же мындай же 5 литрлик баклашкага дагы 5-6 салып койсоңор да болот анан ичиндекиси бул кокосовый субстрат деп коет ошол кокосовый субстрат базарда же дүкөндөрдө мына кирпичтей болуп кирпич сыяктуу болуп прессованный кылып сатышат атайын ошол кокосовый субстратты алып келип туруп өзүнүн нормасы бар ал жерде 2,5 бир примерно 3 литр дейби жылуу суу куюш керек жылуу ысык эмес муздак эмес жылымык суу менен куюп туруп анан кирпичти ошол кокосовый субстрат салып койсоңор өзү эле мындай болуп эзилип топурактай болуп анан пушистый болуп сонун болуп калат өзү эле мынакей кокосовый субстрат деп коет муну ошондон саласыңар анан кийин баягы мурунку видеодо көрсөткөндөй эле ар бирин бирден маркировка алабыз мынакей бул бумажный скотч строительный бумажный скотч мынакей дагы бир жолу тартып коелу обычный эле бумажный скотч чаптаганда могу клейи слабый чаптагандай болуш керек өтө катуу чаптагандар да болуп калат кээ бирде ал өтө катуу чаптагандарынан клейини мына мындай кылып туруп орогондо кийин муну алып атканда бул жердеги эмесин кабын кошо сыйрып чаптап алып кетет ошон үчүн слабый болсо жакшы бул жерде кабыкты сыйрыбайт өткөндөгү айткандай эле перманентный маркер мына дагы мурунку көрбөй калгандарга болсо дагы бир сыйра тартып коеюн перманентный маркер деп коет ушул перманентный маркерди менен жазсаңар өчпөйт көпкө чейин чыдайт анан кийин бул жака отургузуп атканда мына бияки даярдап койдум маркировка кылдык башым болсо мынакей почка сол жагында турат кескен жагыбыз бул оң жагынан ылдый кылып кесебиз кааласак мына мындай кылып өзүнө да жазып коебуз кээ бир учурларда жана кабыгы кээ бир бир нымдуулук көп болуп кетип кабыгы кээ бирдинки сыйрылып түшүп калганда атын тапай каласыңар ошон үчүн мындай скотч менен кылганыңар жакшыраак бирок скотч деле кийин түшүп кала берет бул жака деле отургузуп атканда мына ушундай кылып кезесиңер почкаларын алып саласыңар мынакей алып алып туруп анан кийин капталдарынан ошол эле секатор же болбосо бычак же бир кайчы же бир уштураак нерсе менен түйүнөн мынакей мындай кылып сыдырып сыдырып кичине чийип чийип кесип коесуңар мынакей примерно мынакей мындай кылып туруп анан мынтип чийип коесуңар ошол чийген жерден анан кийин тамырлар чыгат бул биринчиси буга атайын корнез стимуляторы деп коет тамыр чыгара турган атайын бир дарылар бар гетероауксин деген бар эң жакшы анан кийин корневин деген бар анан корневинди обычно мындай сатат ушундай бир идишке салып алсаңар өзүңөр үчүн бул эң жакшы мына корневин деп жазып аласыңар атын таппай калып бул эмне эле деп жүрбөйсүңөр мынакей ичине порошокту салып коюп коесуңар мына бул меники 2 жыл даже 3 жылга кетип баратат го ошондон бери жүрөт бул корневин анан дагы бир айта турган нерсе ушул корневинге дагы уголь активированныйда майдалап порошок кылып туруп анан кошуп койсоңор болот же болбосо кадимки эле жыгачтын көмүрү жыгачтын жана капкара болуп мындай чала күйгөн көмүрү болот ошол көмүрдөн дагы аралаштырып койсоңор
Eme karnevenge salıştırmalı 3'ten 1 bölügün kömür salasınlar. O göl aktivir onu hiç olsa kömürdü. 3'ten 1 bölügün, 3'ten 2 bölügün karneven olup olsunlar. Sonunda öngü bunday. Seri olup kalırdı. Karnevendik özü sargıç bulat öngü. Usunda alıp salıp alsanlar, her bir çirinok, bir neseni tamırlatıp alsanlar, cüzümlü olavu, karagatlı olavu, daha başka nelerde çirin koyduysanız, o soğuğa bu en cakşı nerse. Tamır çıkaruğa bu cakşı jardan beret. Anan, buna ki. Minti böyle tüyün nımdap durup, o soğuk sana kesilgen yerin, tamır alat durgan yerlerin. Anan gin, buna ki. Мындай болуп, карнивин жабышып калды. Мен бир кол менен жакшы эмет албай калдым азыр. Мынакей жакшылап мусундай кылып туруп, анан кичине минтип күйүп койсоңор, лишнийлер тека түшүп калат. Мунун ичине күйүп койсоңор да, калганын ушул бойдон алып туруп, анан ушул эмеге бул өзү жумшак эле болот. Мынакей. Yani dönele mi böyle türtüp basıp koysanlar özülü mü kirip gidet. Mına uşunda yakılıp oturguzu koysanlar tamır mında da agıp, bat tamır alat. Uşunda yakılıp tamırlatı alıp bunu kudağı sol kiyin tamır alıp bulardı birden böyle vatkanda bunu da avaylavasanlar tamırlar bat sınıp çık olat. Bunu da sol arganday sortuna zirası olat. Ben onu men aytkam ki kebiri bir cumada, kebiri 15 günde, kebiri 20 günde, kebiri bir aya çeyin. Hem de çünkü bir aya çeyin sözülat degende köpçülü uçurda biz temperaturanı karavayız. Bunun tömen cağı, oşu tamır ala turgan tömen cağı 25 gradusta turuş gerek. Oşol 25 gradusta bat tamır alat, onun tamırı da cakşı olat. Tamır alat bu poçkalarından oygonup başlaydı. Bunlardan oygonup ösüp başlaydı özüyle. Anan tamırı da alıp başlaydı. Üstü özü tamırı da koşa gedet. Eko çoğu gedet buyursa. Kiyin alıp atkanda bunu akırın kaptalığa çıkıp akuratına tamırlarını sındırıp albay akuratına kılıp alıp durup anan ağır birin birden çoğun baklaşkalarına oturuzup o sonu menen te jazga çeyin, kün jer jılыганга çeyin baklaşka da kırmap bağı öresiңер. Мынакей. Ушундай кылып дагы тамырлатсаңар, бул ыкмадагы өтө жакшы нерсе. Кокосовый субстрат. Мен да ошо жыл сайын көбүнчөсүн ушу кокосовый субстратка тамырлатып алып, анан кийин башка баклашкаларга которчумун. Бул өзү нымдуулукту жакшы чыгармайт. Жана мунун составында дагы pH дагы 6 6 жарым 7ге чейин болот. То есть норма болот.